Эмесе, урматтуу меймандар, кадырлуу биздин аталар, апалар, мына буюрса, Базаркул атабыздын бир туугандарынын сый тамагы, түштөндүрүү тамагы куда кудагыйларыбыздын алдына тартылып отурат. Мүмкүн болсо, үчүнчү бөлүктү баштап коелу, бир кол чаап коюңуздарчы, меймандар. Той кут болсун. Мен бул жака дагы бирок тилек ээлерин чакырып алайын деп турам, меймандар. Сахна төрүнө өзгөчө батасы менен келип отурган Базаркул атабыздын жалпы достору, классташтары, коллегалары деп жазылган экен. Ушул инсандар менен кошуп Асылкан апабыздын жалпы классташтар жааматын чакырабыз. Келиңиздер, Базаркул атабыздын коллегалары, экс спикерлер деп жазылган экен. Келип берсеңиз. Атаман баштайт экенбиз. Улуусу, сакалдуусу. Ата, келиңиз. Ортого чакырайын. Бисмилла деп микрофонду кармап, тилек айтып коюңуз. Бисмиллахиррахманиррахим. Улуу Алланын аты менен баштайлы. Базаркул, Асылка, Асыл. Тоюңар куттуу болсун, конушуңар куттуу болсун, куда куттуу болсун. Мына бүгүн Алланын бир улуу күнү болду, жакшы күн. Ушул көкүрөк күчүңдү үйлөнтүп, жайлантып, тууруна кондуруп атасың. Алла Таалам ушуларга бакыт берсин, өмүр берсин. Куш боолоруңар бек болсун, кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун, балдарым. Кем болбогула, ар дайым жолуңар ачык, шыдыр болсун, жолдошуңар кыдыр болсун. Алла Таалам өзү жар болуп колдоп жүрсүн. Дастан иним, агаларым, биринчи кагылайын, Кудайым ден соолук берсин карындашым экөөнө, өмүр берсин, иман берсин. Дастан ушуларга чейин Кыргызстанга эмес, дүйнөгө таанылган жигит, келечекте дагы да көпкө ийгиликтерге жетишет деп баарыбыз Кудайдан үмүт кылалы кагылайын. Бар бол, аман бол, бай бол, кыргыз элине кызмат кыла бер. Ушул эртеден бери айтылган жакшы тилек, жакшы ойлордун баары кабыл болсун. Базаркул, Асыл, коңшу кут болсун, тоюңар той кылансын. Дүйнөнү дүңгүрөткөн чемпион балам той берип жатат бүгүн, аты Дастан. Канча көп кыздар чуркаса да буйрук экен, Айпериге үйлөндү өз айылынан. Бактылуу өмүр сүрүшсүн, колдору бекем болуп кармашкан. Кут болсун өздөрүнө ушул тою, аткарылсын эки жаштын максат ою. Ак жолу улам арылаган сайын, ачык болсун ар дайым турмуш жолу. Жаштардын түндүгү бийик болсун, баштарына бакыт кушу келип консун. Ак жол той болуп биздин Айперибиз ырыс кешик алып келген келин болсун. Келген жерден көшөгөсү көгөрүп, эки жакты урмат сыйга бөлөшүп, Асылканды туш тушунан кыйнаган моотурайган неберелер төрөлүп, колдоруна тийип турмуш ачкычы бекем болсун эки жаштын бактысы. Тойлоруна күбө болуп жүрөлү ушул жерде олтургандын баарысы. Эң сон апа, сиздин дагы жегениңиз кешик, терметкениңиз бешик, басканыңыз бакча, жыттаганыңыз арча, өмүрүңүз узун, кадамыңызга гүл, жүрөгүңүзгө ыйман. Аллахым баардык жакшылыкты насип кылсын. Апамды чакырайын. Апа, можно вас? Подойдите сюда, пожалуйста. Келиңиз. Ый, чарым апам, ортого чыгыңыз, Кудайым берсе. Келиңиз. Саламатсыздарбы, кымбаттуу бүгүнкү кечтин коноктору. Баарыңыздарга бүгүнкүдөй жакшылыктарды каалайт элек. Базаркул, Асыл, алтындарым, эртеден берки айтылып аткан баардык жакшы ой тилектерге кошулабыз. Ушулардын баардыгын Кудайым кабыл кылсын. Анан кийин тиги Дастан менен Айперинин куш боосу бекем болсун. Жүрегім, жүрегіммен тіледім. Әй, ей, менің жүрегім, жүрегіммен тіледім. Сен де менің қалауымды біліп жүрсің, білемін. Әлі тағы ойланам, теңімсің басай маған. Жүрегіме ұнасаң, мен де саған байланам. Мен кетемін, көріп қал, шынын айтсаң, еріп бар. Мен кетемін, көріп қал, шынын айтсаң, еріп бар. Жүрегіме жол тауып, маған сыңар болып қал. Немесе ушул сый тамак ыйгарылып, сый тамак тарткыча, биздин уча табагыбыз дайын болгуча мен алдыңыздарга чакырайын. Бүгүнкү тойду куттуктап келип отурган өзгөчө өнөрлүү, таланттуу, сегиз кырлуу бир сырдуу Ырысбай Абдыкадыров атабыздын ырларын келтире ырдаган биздин сыймыктуу агабыз Чыңгыз абабызга кезекти берсек, буюрса, аккордеондун коштоосунда жалпы журтка жан дүйнөңүздөргө жан азык кылып, керемет ырларды багыттасын, Кудайым буюрса. Чыңгыз аба, келиңиз анда, ырдай бериңиз, э? Арасынан элдердин эң бир кыз арынан жерлердин сен алаңган издетүүгө жаралсаң, мен аламдай, мен аламдай дайым сени издөөчү келгенмин. Тиктим сенин тизмегинен элдердин бактарынан бардык коз жерлердин сен аламган кайгыртууга жаралсаң, мен аламгай, мен аламган дайым сени деп кайгырууга келгенмин. Акты. Көкпүн кызыл бекен жолугуңдун түсүн көрбөй орунун кышка калган жалбырактын өңүндөй өмүр бою бир өзүңдү азуудаден солугуң сен аламгың издетүүгө жаралсаң, мен аламгай, мен аламгай дайым сени издөө үчүн келгенимин, дайым сени деп кайгырууга келгенимин. Браво, кол чабалар. Чыңгыз аба, бар болуңуз, өнөрүңүз өсө берсин. Өрдөк сууга чөкпөйт, өсөр жигит көппөйт дейт. Ар дайым эл аралап, элдин батасын алып, асыл меймандарга Кудайым буюрса кубулжуган үнүңүз менен мыкты өнөрүңүздү көрсөтүп жүрө бериңиз. Алла ыраазы болсун, үнүңүзгө береке. Спасибо вам большое, аба, чоң рахмат. Эмес, урматтуу меймандар, мен болсо үчүнчү бөлүктүн башы менен бул жака ак тилек ээлерин чакырып алайын деп турам. Сахна төрүнө тоюбуздун, бүгүнкү жакшылыктын жыйынтыктоочу ак тилек ээлери Дастан мырзанын жалпы классташтары, достору, группалаштары, служактары, жалпы жаштар жана ошондой эле Айпери келиниңиздердин жалпы подружка, курбу кыздарын чакырабыз. Келиңиздер, күйөө жолдош, курбу кыз баштаган жалпы биздин жакшы инсандар, ак тилек сиздерде болсун. Жаштар, келгиле. Эмесе мен алгачкы сөздү күйөө жолдош мырзадан баштасам жаңылбаймын. Анда күйөө жолдош, келе коюңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы коноктор. Аяшта, аяшпа, тоюңуздар куттуу болсун. Досум Дастан, аяшым Айпери, ушул силерге эки дүйнө бактылуулук каалайбыз. Аман болгула. Ушул жерде эртеден бери кандай гана жакшы сөздөр айтылды, ошолордун баардыгына тилектешпиз. Досум, эми сен жөнүндө биз айтайын десек, жалпы коноктор айтып койду. Сен биз үчүн чемпион, бүткүл кыргыз эли үчүн чемпионсуң, досум. Мынакей кечээ дагы жакшы сый жерде болдук. Ушул Айперинин туугандары, ата энеси айткандай, келечекте мыкты врач болот деген чоң үмүт тилектери бар. Мындайча айтканда, экөөңөр тең чемпион экенсиңер. Дастан, силерден жакшы инсандар төрөлсүн. Жакшы уул кыздарды тарбиялап, чоңойтуп өстүргүлө. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөз дагы классташтарданбы? Келиңиз. Кыргызстан тузун бийик бекем кармаган эл азаматсың. Эми аяшыбыз да буйруса бекем кармайсың деп деген ишеничтемин. Ошо бул жашоодо эң негизгиси ден соолук экен. Ден соолук болсо баары болот деген сөз чын экен. Баарыңарга ден соолук каалайм. Кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Ар дайым бактылуу болгула. Базаркул акеге, Асыл эже, коңшуңуздар кут болсун. Дастан, Айпери, эки дүйнөдө бактылуу адамдардын биринен болгула. Айпер апчы, Дастан жезде, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Өмүрүңүздөр узун болсун, эч качан оорубаңыздар, бактылуу болуңуздар. Анан биздин үй бүлөбүздүн атыбыздан Айпер апчебизге алтын шакек. Рахмат, баардыгысы сүйлөп алды. Анан жалпы достор, жана айткандай эле гүлдестени ырдесте кылып Кудайым буюрса сиздерге тартуулап берсин. Жалпы достор, баарыңар бийлеп, чогуу ырдап, куттуктап коюңуздар. Келгиле. Баарыңыздарга жагымдуу маанай анда эмесе. Келиңиздер, баарыңыздарды бийге чакырабыз, урматтуу жалпы коноктор. Рахмат, эң сонун мыкты достор бар болгула, ынтымагыңыздар бекем болсун. Жакшы дос ырыскысын тең бөлөт, жаман дос өзүнөн сени кем көрөт дейт. Ырыскыңыздарды тең бөлүшкөн, эл суктанган мыкты достордон Аллах насип кылсын, акыреттик достордон болуңуздар деп тилек кылалы, Кудайым буюрса. Аман болуңуздар, ар бириңиздерге бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Ылдамыраак сүрөткө түшүп коелу. Бир достум бар үйрөтөтүн даналыкты, бир достум. Мен бул жака чакырайын кудагыйлардан Анаркан апам каякта отурат? Анаркан апа, Анаркан апа, келиңиз, сизди чакыралы. Атайын жалпы журттун суранычы, өтүнүчү менен булбулдай болгон үнүңүз менен жакшы ырыңызды аткарып бериңиз, Кудайым. Келиңиз. Мен ушу Базаркул кудам менен Асылкан кудагыйымдын үй бүлөсүнө, тоюна арнап ырдамакчымын дебейинби. Казаның кайнап турсун, тасмалың жайнап турсун, чырпыгың чынар болуп, мөмөсүн байлап турсун. Жаркыра жаша демек, жашоого бар да себеп, айткылачы мындан артык эмне керек? Короңдо малың болсун, колтуктар жарың болсун, чакырып чай берүүгө чай берер алың болсун, сууңду балга теңеп, сүйүү да бар да себеп, айтылачы адамга мындан артык эмне керек? Балдарың эстүү болсун, ар ишке эптүү болсун, кыз берип келин алсаң, куда сөөк тектүү болсун, өзүңдү ханга теңеп, өкүнбөй жашоо керек, өзүңдү ханга теңеп, өкүнбөй жашоо керек. Айткылачы адамга мындан артык эмне керек? Мындан артык эмне керек? Баракелди. Не деген голос, апа, не деген харизма. Мына баары суранып отурат. Дагы бир ырды жуп кыласызбы? Келиңиз анда. Мен белегиңизди кармай турайын, э? Мен Дастан менен Айперимден ушул ак тоюнда, Айперим, кагылайын, жаным, алтыным, кичинекей Айперим, ушул ырды сага арнайм, Дастан экөөңө. Тоо гүлүндөй жытыңдан тегеренем, чарык айланып балам үчүн чебеленем, отко сууга канатым кайрылса да, түтөт экен барына эне деген, кумарланам ан сайын, кумарланам ан сайын, жытыңдан искеп, жытыңдан искеп, садагам деп айдайым, садагам деп күндөйүм, апакең алка. Рахмат. Рахмат, рахмат. Эң сонун. Мына коштоп бийлеген кызгалдак бийчилер тобуна чоң рахмат сиздерге. Эмесе орун алып берсеңиздер болот. Апа, бул белек сизге болсун, Кудайым буюрса, э. Сиздин ырыңызда булбулдой болгон үнүңүз менен мынау ресторандын тегерек четинде кошуналар, уктап аткан кошуналар ойгонуп атат, апа, өзү негизгиси. Аллах ыраазы болсун. Эмесе орун алсаңыз болот. Муну доставка менен жеткизип берип коесуздарбы? Э, келиңиздер, апамды оор экен өзү негизгиси. Уча табагыбыз буюрса, сый тамагыбыз дайын болгуча, меймандар, мен бул жака дагы бир ырдай турган эжекебиз Айнаш апамды чакырайын. Той ээси начар болсо, тойдун аягы чыр менен бүтөт, той ээси жакшы болсо, тойдун аягы ыр менен бүтөт дейт. Мына бүгүнкү Базаркул атабыз менен Асылкан апабыздын пейилинен айлансак болот. Бүгүнкү жакшылыгыбыз дагы керемет ырлар менен, жакшы сөздөр менен жыйынтыкталып отурат. Алдыңыздарга мен Айнаш апамды чакырайын, өзгөчө керемет ырын сиздерге тартуулап берсин. Айнаш апа, сизби? Жакшысызбы? Жакшы келатасызбы? Келиңиз анда. Жакшы ырыңызды аткарыңыз, апа. Дастан красавчик. Айпери экөөңөр бактылуу, таалалуу жаштардан болгула. Силерге арнагым Стамбулдун кыздары. Лай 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 ла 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 лай ла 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 лай ла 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 лай ла ла лай. İstanbul'dun kızları bizdin eşike, İznanı uzaklardan yanına şeke. Oğlum alam İstanbul'dun kızları, kızları. Бүгүнкү ак тоюңуздарга арналган 1, 2, 3, 4, 5, 5 этаждуу таттуу тортуңуздарды өз колуңуздар менен кесип коюңуздар. Сый тамак Кудайым буюрса алдыңкы мүнөттөрдө дайын болот. Урматтуу эки жаш келиңиздер. Сүйүңүздөр таттуу болсун, өмүрүңүздөр шаттуу болсун. Аллах таалам, мына Кудайым буюрса, сиздер бүгүн ак нике, ак тилек, ак бата менен баш кошуп отурасыздар. Никеңиздерге Аллахым берекесин берсин деп. Ашкана ээси Айпери айым сиз болуп аткандайын, бычакты биринчи сиз кармаңызчы. Үйдүн кожоюну сиз жубайыңыздын колунан бекем кармап, экөөңүздөр биргеликте бактылуу, үлгүлүү үй бүлөдөн бололу деп эки кесим торт кесип койсоңуздар болот. Дастандын достору кол чаап койсун. Сен билесиң мени, кайгырбагын деги, түшүнөрсүң бир күнү. Тоноқ сезимимди, таза мамилеңди сен эстерсиң бир күнү. Эркелегениң, мага жазба дегениң, жүрөктө сенсиң жаным, жаным. Жазылган менин багым, оюмда сенсиң жаным, жаным. Өмүрлүк менин жаным, жүрөктө сенсиң жаным. Эмесе Кудайым буюрса, ардактуу меймандар, жаштардын суранышы менен гүл ыргытып аз эми кыла калалы. Айпери айым, мен сизди чакырайын бул жака, жүрүңүз. 18 жаштан өйдө турмушка чыга элек башы бош бойдок кыздар болсо келиңиздер. Барбы кыздар? Гүл ыргытып аз эми кылалы, меймандар. Кудайым буюрса, кыргыздын кыздары эч качан гүл тосуп турмушка чыккан эмес. Кыргыздын кыздары тарбиясы менен, сулуулугу менен, адеби менен, ыйманы менен турмушка чыккан негизгиси. Анан ушул гүл тосо турчу кыздарыбыз дагы кыргыздын бир мыкты жүрөгүндө ыйманы бар бир бактылуу жигиттерге турмушка чыксын деп жакшы ниет кылып, улуулардан уруксат алып гүл ыргытып аз эми кылалы. Барбы? 18 жаштан өйдө кыздар ылдамыраак келе калгыла. Келгиле. Жибек айым, сизди чакыра калайын, атайын сизди чакырып отурат. Жибек айым, ылдамыраак келе калыңыз. Кийинки оң жакта отурган 21-столдо отурган кыздардан чакырайынчы. Турмушка чыга элек кыздар болсо келгиле. Кыздар жок болсо, быйыл мен ушул жылы келин алам деген бир эки эже болсо келсин. Барбы? Үйлөнөм дегендер? Бияка кыздар керек өзү негизгиси. Барбы? Кыздар, келгиле. Эми бул нерсенин уяты жок, бул нерсенин шылдыңы жок, негизгиси чуркагандык эмес, буйругандыкы. Бул жерден алаканды эле тозуп турасыңар. Алма быш, оозума түш дегенде эле өзү эле учуп келип кимдин колуна түшөт, азыр аныктай. Жок, аяка чыксаңар кармай албайсыңар. Сиз астыга жылыңыз. Сиз болсо, кыздар, ушул жерге туруңуздар. Бо, келгиле. Барбы дагы кыздар? Болдубу? Убакытты созбойбузбу? Кыздар, ким чыгат? 21-столдогу кыздардан келгиле. Көбүрөөк болсок жакшыраак болобу дейм. А, турмушка чыккансыздарбы? А, келатчан. Рахмат. Сизге эрте эмеспи? Дагы барбы? Кел, жүргүлө. Болду, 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 болду. Жүрү, сен тосо берчи, сен. Дагы, жүр. Көйнөгүң сонун экен, жүрүчү. Рахмат. Болду анда. Кыздар, убакыт байке, сиз дагыбы? Рахмат. Атыңыз ким? Бурма. Я. Бурма. Бурма. Кудайым буюрса, кайсыл жака турмушка чыккыңыз келет? Таласка. Таласка. Атыңыз? Жибек. Кудайым буюрса, кайсы жака турмушка чыккыңыз келет? Сюда. Сюда. Сейчас посмотрим. Кайсыл жака? Чүй. Чүй давай. Мейли, давайте. Атыңыз? Айжан. Кайсы жака турмушка чыккыңыз келет? Эч жака чыкпайм. Чыгасың буюрса, убактысы келгенде. Рахмат. Сен отур. Сен үйлөнө элексиң, даже кредитиң жок. Эмне жаман ойлонуп жүрөт экенсиң. Мына жака отурчу, кел. Рахмат. 1 2 3 деп ыргытабыз. Кыздар, дайын болгула. Гүл тосот элем деп көйнөктөрдү, чачтарды жулмай жок. Дайынсыңарбы? 1 2 3 ыргытабыз. Ай, сен тийбейм деп атпадың беле, азыр эмне жанталашып атасың өзүң негизи? Кеттик. 1 2 3 ыргыттык. О! Рахмат. Кыздар, кетпегилечи, кетпегилечи. Алма тергенде эле жерден терип алдың го өзү негизгиси, буюрса. Рахмат. Силерге дагы, кыздар, жугуштуу болсун. Жугуштуу болсун. Жугуштуу болсун. Кудайым буюрса, сен Нарындын Актала деген жерине турмушка чык, Кудайым буюрса. Сен Оштун Ноокат деген жерине турмушка чыгасың. Сиз болсо Ысык Көл областынын Каракол деген шаарына турмушка чык, буюрса. Сиз болсо каяка деп айтсам, Жалал Абадтын бир Кайыңды деген жерине турмушка чыгыңыз, Кудайым буюрса. Рахмат. Аба, сизге да жугуштуу болсун. Сиз, Кудайым буюрса, 7 областтан камера тартып калыңыз. Рахмат. Чоң кыз, чоң кыз, кетпеңиз, Кудайым буюрса. Бар болуңуз. Алла ыраазы болсун. Кыздар, багыңар ачылсын. Бактылуу кыздардан болгула, Кудайым буюрса, э? Мен сиздердин урматыңыздарга бир чыгарма ырдап берейин, кабыл алыңыздар. Рыспай Абдыкадыров деген атабыздын Ботогөз деген ырын сиздерге тартуулап берейин. Кабыл алыңыздар, меймандар. Микрофон ичине кошобуз. Ой, Ботогөз бозой, сени сагынган, жылытсам дейм жүрөктөгү жалындан. Башың ийге бал сөзүңдү татырбай, башым басып өтүп кеттиң жанымдан. Башым басып өтүп кеттиң жанымдан. Калдым жалгыз улутунуп өзүнчө, кабакчы көчөт элдин көзүнчө. Карабадың арчагыңа кылыч айып, кандеман деп алдамчынын сөзүнү. Кандеман деп алдамчынын сөзүнү. Кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Той кут болсун, Кудайым буюрса. Каныбек Сагынбаев агабызга ыраазычылык, Кудайым буюрса. Апалар. Туугандар, сиздер жакшы отурасыңарбы? Көңүлдүү отурасыңарбы? Аман болгула. Пенсияларыңар көбөйсүн. Көргөн сайын коросунан үйүңдү, көз толуган күлкү аралаш үнүңдүн, улам жанып жылдызыңды жылтылдап, учкундары сен жак учан сүйүмдүн. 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 Рахмат. Какой привет, такой ответ. Рахмат. Большое спасибо. Негизи Таластын эли табиятынан таланттуу келесиздер. Таластын эли таланттууларды ушунчалык баалайсыздар. Таластын эли маданияттуу калк келесиздер, көз тийбес. Чын. Ырчылар ырдап атканда ордуңуздардан козголбой соонун олтуруп бересиздер го. Башка областка, башка айылга барып ушинтип ырдап өнөрүңдү көрсөтсөң, ары бери басып жүдөтүп эле кечки акча кыстара берет. Тамаша. Урматтуу меймандар, эмесе үчүнчү бөлүгүбүздүн сый тамагы. Сиздер күткөн, баарыбыз күткөн сый тамагыбыз тагыраагы Устукан улуусу уча табагыбыз дагы дайын болгон экен. Кыргыздын көтөргөнү түндүк, кийгени ак калпак, эрмеги комуз, жегени беш бармак дейт. Ушул ак сарайыбыздын Барчын тойканасынын кызматчы уул кыздардын коштоосунда кыргыздын сый тамагы Устукан улуусу уча табак эт алдыңыздарда. Урматтуу меймандарыбыз, кыргыздын улуттук тамагы беш бармак. Официанты! Алдыңыздарга жылкынын эти тартылып отурат, ардактуу меймандар. Жакшылык тойдо отурасыздар. Бул дагы жакшы көрүнүш. Ушинтип жакшылык тойду эки экиден сүйлөшүп, дасторкон чекесинен ак тилек айтып отурган бул тынчтыктын белгиси. Аллахым, Кудайым буюрса, эки дүйнөнүн бактылуулугун баарыбызга насип кылып, элибиз аман болуп, тынчтык заман болуп, ар бириңиздердин башыңыздар ушундай бир чоң жакшылыкта бириксин деп тилек кылабыз. Эмесе уялаш бир туугандар жааматын чакырамын, келиңиздер. Мүмкүн болсо эжелери, жезделери, жакшы инсандар, тоюбуздун ээлери десем жаңылбаймын. Бир туугандар, келгиле. Баардыгыңыздарды бул жака чакырабыз. Бир туугандарга кезекти берейин. Алтынга алмаш кыз. Бир тууганым дарагымдын тамыры дейт. Дарак тамыры менен күч болсо, адам бир тууганы менен күч экен. Ошо Кудайым буюрса, Дастан мырза сыймыктанган, жүрөгүнө жакын жакшы инсандар, бир туугандар, кезек сиздерде болсун. Улуулап эле баштай берейин. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү биздин конокторубуз, куда кудагыйларыбыз, аяш ата, аяш аталарыбыз, общий эле баардык жалпы жегжаттарыбыз, баарыңыздардын келип, батаңыздарды бергени келип отуруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эмне дейбиз, ушу кечээ эле биз мынакей бизди үйлөнүп деле эң биринчи уулу болуп, мына ошондо Дастан кичинекей бала болчу да. Столдон башы чыкпай жаңы бильярд ойноп жүргөн бала болчу ошондо. Мына убакыт келип, андан кийинки инилеримдин баардыгын үйлөнтүп, жайлантып, мына эң акыркы, эң кичүү көкүрөк күчүгүбүз Дастан үйлөнүп отурат бүгүн. Эмне дейбиз, ушу Дастан менен Айперинин кармашкан колдору үзүлбөсүн, бактылуу болушун, ушу ата энебизди сыйлаган жакшы келиндерден болсун Айпери бизге. Дастан кудаларыбызга өзүнүн баласындай болсун. Дагы эмне дейбиз, эң главный биздин ата энебизге чоң таазим этебиз, чоң рахмат. Саламатсыздарбы, баарыңар кош келипсиздер. Мама, папа, коңшу кут болсун. Мурун 5 кызыңар бар эле, 6-нчы кызыңар да болду. Айпери, биздин үй бүлөбүзгө кош келдиң сен дагы. Дастан, Айпери, дайыма кармашкан колуңар бекем болсун, эч качан үзүлбөсүн. Дайыма бири бириңерге жөлөк болгула, бактылуу болгула. Ушу куруп аткан могу жаңы уяңарда дайыма бири бириңерге жөлөк болуп, жүзүңөрдөн күлкү кетпей, көзүңөрдөн жаш ага турган болсо, жалгыз гана сүйүнгөндөн болсун аккан жаштарыңар. Бактылуу болгула. Мама, папа. Мама, папа, сиздерге да чоң рахмат бизди өстүргөнүңөр үчүн. Эч качан оорубагыла. Дайыма силердин да кармашкан колуңар бекем болуп, тең карыгыла. Сиздерди аябай жакшы көрөм. Кандай рахматымды кандай айтарым билбейм, сөз жетпей атат. Барайын, барып өбөйүн экөөңүздөрдү тең. Кудайым эч качан силерди бири бириңерден ажыратмасын. Дайыма биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Урматтуу меймандар, бүгүнкү тойго кош келиңиздер. Бир сүйлөй албай калжырап калсам кечирип коюңуз. Менин башында айтарым, Дастан менен Айпери бирөө бирөөңөрдү Кудайдын аманаты болуп кабыл алгыла. Бүт ийгиликтер дүйнөдө сиз менен болсун. Эркек кишинин дүйнөдө жетишкендикке жетиш үчүн жеткени жалгыз өз аракети менен эмес, жанындагы бир аял кишинин колдоосу менен боло берет экен. Ушул күнгө чейин Дастан апам сени колдоп келген, могу күндөн кийин болсо Айпери колдоп коет. Буюрса дагы көп жетишкендиктерге жетип коесуңар. Менин айтар акыркы сөзүм апам менен атамга. Апа, ата, биз сиздерден ыраазыбыз, Кудай да сиздерден ыраазы болсун. Баардыгыңарга рахмат. Урматтуу биздин төрүбүздүн көркү болгон жегжаттар, кудалар, баарыңыздар биздин бүгүнкү тоюбузга куш келипсиздер. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушу бүгүнкү биздин үйдө болуп жаткан жакшылыгыбызды тең бөлүшүп, төрүбүздүн көркү болуп отуруп бергениңиздерге. Ата, апа, тоюңуздар кут болсун, ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар. Ар дайым биздин ушундай жакшылыктарыбызда төрүбүздө көркүн ачып жүрө бериңиздер. Буюрса, мына балдары, кыздарыңыздардын баарын орду менен коюңуздар, сиздерге таазим. Эми буюрса, мына небере, чөбөрөлөрдүн да тоюнда чогуу болойлу. Дастан, Айпери, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Турмушта ар дайым жолуңар байсалдуу болуп, ыймандуу жаштардан болгула, эки жакка тең караган. Куда кудагыйга рахмат, бизге ушундай ымандуу, икемдүү, сулуу кызды тарбиялап бергениңиздерге. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эдел. Дастан, Айпери, бактылуу болгула. Ата, апа, коңшуңуздар кут болсун. Ошол, Дастан, силерге кааларым, бактылуу болгула, жолуңар ачык болсун. Көп балалуу болгула. Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү биздин жалпы жегжааттар, баарыңыздарга чоң рахмат. Бүгүнкү биздин ак тоюбуздун күбөсү болуп, жакшы отуруп, жакшы маанайда кетесиздер деген үмүттөбүз. Апа, ата, тоюңуздар кут болсун. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, эч качан оорубаңыздар. Ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп, биздин жаныбызда бар болуңуздар. Анан Дастан, Айпери, силерге кааларым чын ден соолук, келечегиңер кем болсун, бактылуу болгула. Анан кармашкан колуңар эч качан үзүлбөй, кыргыздын үлгүлүү үй бүлөлөрүнөн болгула. Ишиңерге ийгилик барыңыздарга. Чоң рахмат. Рахмат. Дагы келиңиздер, бул жака бир туугандардан чакырабыз. Ассаламу алейкум. Ушул жерде отурган конокторубуз, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул жерде келип ак батаңыздарды, дубаңыздарды берип кетип атканыңыздарга. Ар бириңиздердин дубаңыздар, батаңыздар кабыл болсун. Ошо Дастан, Айпери экөөң бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Ошо ата, апа, сиздерге чоң ыраазыбыз. Рахмат ушу баарыбызды өз ордубузга коюп, эчтекеден кем кылбай чоңойтконуңдарыңыздарга. Ошо беттеринен өбүп коеюн. Ай, рахмат. Келиңиз. Дастан, Айпери, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, эки дүйнөдө бактылуу болгула. Аллах таалам силерден жакшылыгын аябасын, көп балалуу болгула. Ата, апа, тоюңуздар кут болсун. Сиздерге чоң рахмат. Биздин төрүбүздүн көркү болуп эле, биздин жакшылыктарыбызды көрө эле жүрөрүңүздөр. Ушундай кайын журттун баарына сыймыктанам, ыраазымын. Келиңиз, ооба. Жеңе, сиз да чогуу бул жака келип алыңыз, э? Ассаламу алейкум. Бүгүнкү ушул Дастан менен Айперинин үйлөнүү үлпөт тоюна келген жалпы жегжаттар, Баарыңыздарга чоң рахмат. Ошол эртеден бери айтылып аткан каалоо тилектер, дубалар, ак баталардын баары кабыл кылсын Аллах Таалам. Жана ошол атам менен ата, апа, коңшуңуздар кут болсун. Буюрса, мына чоң милдеттен кутулуп атасыздар. Ушу баарыбызды үйлүү жайлуу кылып, баарыбызды өз уяларыбызга кондурдуңуздар. Сиздерге терең таазим этебиз. Ошо Дастан, Айпери, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым бактылуу болгула. Ушул мына жаңы жашоонун башы кандай жакшы башталса, аягына чейин камчыны кимгер колго алсаңар да, ушул бекем кармагыла. Ошо. Ата, апа, тоюңуздар кут болсун, куш бооңор бекем болсун. Айпери, биздин үй бүлөгө куш келипсиң, бактылуу болгула. Рахмат. Кудайым буюрса, бир 50 жашка чейин Дастан мырза камчыны кармасын, андан кийин анан өздөрү билет дегендей. Биздин бир туугандарыбыздын атынан приздер бар эле. Ушу атабыздын классташтарына 1000 сом приз столуна. Апабыздын классташтарына дагы 1000 сом приз столуна. Атабыздын эски коллективи, экс спикерлерге дагы столуна 1000 сом приз. Эми Дастандын дос балдарына 1000 сом приз. Бактылуу үй бүлөгө Аллахым ыраазы болсун. Мына Кудайым буюрса, атам менен апамдын баягы комуздун болот кайрыгы, ата эненин балдары болот байлыгы дейт. Атам менен апабыздын сүйүүсүнөн жаралган байлыктары мына тегерегинде курчап, алаканына салып, түндүктөй бийиктикте көтөрүп отурган ушул балдарына Аллах ыраазы болсун. Ушул үй бүлөгө Аллахым дагы да берекесин берип, атабыз менен апабыз аман болсун деп тилек кылалы. Мен бул жака Максат кудабыз менен Зурия кудагыйыбызды чакырайын. Анан кызматчы уул кыздар, мүмкүн болсо, жана кескен таттуу тортту бул жака алып келип берсеңиздер. Эки жаш атайын ата энелерине арнап өз колдору менен кескен тортту буюрса ооз тийгизип койсун. Алдыгы таттуу тортту болсо, кызматчы уул кыздар, сиздерден өтүнүч, ар бир столго бир таратып койсоңуздар болот. Куда кудагыйыбызга, ата апабызга микрофон узатам, ыраазычылыктарын сүйлөп, рахматын сүйлөп, тойдун негизги бөлүгүнө кадам таштайлы деп турам, меймандар. Мына бүгүнкү тоюбуз дагы убактысы дагы чектелген жок. Мына атам менен апамдын айтуусу менен бүгүн тойкана биздики, тойго меймандарды биз чакырдык, тойду биз берип атабыз. Нурсултан, мен ушул жакшылыгымды канчадан бери күткөн жакшылыгым, мына убакытты чектебечи, 5 саат кылбачы, меймандар отурсун, чарчагыча отурсун, чарчагыча эс алсын, анан бата кыл деп атайын суранган. Ошондуктан ушул программабыз менен жүрүп, мына ушул убакытка жетип отурабыз. Ушул убакытка жеткизген баардыгыбызды жараткан Аллах Таалабызга миң мертебе шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбызга Аллахтын саламдары жана салаваттары. Эми ата эненин ыраазычылыгы Аллахтын ыраазычылыгы дейт. Ушул ата энелериңиздерге атпай журттун алдында бир ооз тийгизип койгула, келгиле. Ата энем мен берерис, аларга да эч ким тең эмес. Белеткече бала дегенге мээрими да кандай керемет. Бир кезде даң алар жаш эле, улгайтат да жашоо бат эле. Оролсун да бакыт талайга, оорубасын бир дагы ата эне. Оролсун да бакыт талайга, оорубасын бир дагы ата эне. Жүрөктө сенсиң жаным, жаным, жазылган менин багым, оюмда сенсиң жаным. Жигиттик кылып сиз башта. Ой, баракелде. Мына жубайыңыз камкор болот экен негизгиси. Жүрөктө сенсиң жаным. Рахмат, эң сонун. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы. Торт кандай экен? Таттуу экен? Дамдуу экен. Торт таттуу болот, Кудай буюрса. Сүйүүңөр таттуу болсун. Сизден сурайын, канча балалуу болгуңуз келет? 12. Рахмат. 12 балалуу болгум келет дейт меймандар. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүн көбөйтүп, Кыргызстандын санын көбөйтөйүн деп турат. 12ни төрөгөн апаларым барбы бүгүнкү тойдо? Кол көтөргүлөчү. Мейли 10ду төрөгөн, 8и төрөгөн баатыр энелер барбы? Мен жакшы ниет кылып ушуну тапшырып коеюнчу, Кудайым буюрса. Кана, каякта кол көтөрүп атат? Буяктабы? Баракелде. 12ни төрөгөн биздин эжебиз бар экен бул жакта негизи. Канчаны төрөдүңүз, эже? 5. Мынандай эже, буюрса. 5 балалуу болсун, 10 балалуу болсун, 10-унун 5өөсү эркек, 5өөсү кыз болсун, 5 эркек уулуңуздар 5 областтын губернатору болсун. 5 кызыңыздар болсо ошондой мыкты жигиттердин жубайы болсун. Эгиз төрөгөн айымдар барбы? Кана, кайсыл жакта эгиз төрөгөндөр? Кана. О, төр жакка барайынчы. Эринбей өз колу менен апарып ушуну берейинчи буюрса. Эгизди ким төрөдү? Ким төрөдү? Канча балаңыз бар? 6. Эгиздерден? 2. Жаныш, Байыш. Жаныш, Байыш. Айнура, Айбек, Жаныш, Байыш. 2 жол эгиз төрө. Ой-ой. Алла өмүрүңүзгө берекесин берсин. Ошол уул келиндериңиз, кыздарыңыз Кудайым буюрса сиздерди бейишке алып барсын буюрса. Эң сонун. Рахмат. Куда, келиңиз эми кудаларга ыраазычылык, рахмат, тилек болсун. Куда, кудагый. Чык тоюңа той кылгансын. Мен ойлойм, ушул тоюңар жакшы өттү. Кудасы экөө жекжатка рахмат. Көптөгөн каалоо тилек айтылды. Ошолордун баарына биз кошулабыз. Алла Таалам ошол каалоо тилектин баардыгын 2 жашка кабыл кылсын. 2 жаш бактылуу болсун. Жолу шыдыр болсун, мүдүрүлбөсүн, көз тийбесин, жакшы инсандардан болсун. Жан дүйнөңүз кенен мыкты инсан экенсиз, кудагый. Кезек сизде болсун. Ыраазычылык, рахмат, тилек. Сиздер ырдайсызбы, ырдабайсызбы? Келиңиз. Куда, кудагый, сыйыңыздарга рахмат. Тоюңуздар той кылгансын. Жалаңыш тойлордун үстүндө жүрүңүздөр. Баардык айтылган каалоо тилектер толугу менен кабыл болсун. Ошо ден соолукта болуңуздар ар дайым. Рахмат, кетпеңиздер. Эмесе дастаркон ээси энекем сүйлөсүн, ушул үйдүн кожоюну, түндүк ээси, ата сиз жалпысынан жыйынтыктап ыраазычылык айтыңыз, э? О. Урматтуу, бүгүн менин эң жакын жекжааттарым, кудаларым, баардык ушул жерге келген эң жакын адамдарым, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушу бүгүн биздин жакшынакай ак тоюбузга келип, каалоо тилектерди айтып, биздин сүймөнчүлүгүбүздү чогуу бөлүшкөнүңүздөргө. Эми ошол ар бир айтылган сөздөр, силер айткан сөздөр Алла Таалам кабыл кылсын. Ошо эки жаш балага ден соолук берсин. Жолдору ачык болсун, өмүрлөрү узун болсун, бактылуу болушсун. Рахмат ушу куда, кудагыйларга ушундай даяр кызды бизге чоңойтуп, асырап, дайындап, келин кылып бергенине биз кыз катары эле кабыл алабыз. Жана башында айтпай кетипмин. Тагар кудаларга чоң рахмат, ушу небересин 2 айынан баштап багып, чоңойткон Тагар куда менен Анаркан кудага чоң ыраазычылык. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Ошол баардык каалоо тилектер кабыл болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Тынччылык болсун дүйнөдө. Баарыңыздар аман эсен жетип алыңыздар. Бүгүнкү берген баталарыңар баардыгы Алла Таалам кабыл кылсын. Буюрса бешик тойдо жолугушалы. Эмне демекчибиз? Куда, кудагый, мына сиздер бизге Айпердей сулуу кызды бизге берип атасыңар. Бул биз буну келин катары эмес, биз кыз катары алып атабыз. Жана өзүңөр байкагандай ар тустагы менин 5 кызымды байкадыңар да. Биз келин катары көрбөйбүз, алардын баары биздин өзүбүздүн кызыбыздай. Мына буюрса бул Биздин алтынчы кызыбыз болот. Анан жана тойдун башында баягы кичине толкундангандан кийин бир айта турган эмени айтып унутуп калыптырмын. Биз кудаларга кулдук урбай калыптырбыз. Ошону азыр той кеч боло электе, той бүтүп атканда да бир айтып коеюн. Куда, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Анан азыр Асыл айтып кетти, тиги тагар куда, анаркан кудагый 2 айынан баштап багып деп. Айперини бизге 2 жашында эле тагар куда берип койгон. Тагар куда турат, сурагыла. Ошондо эле биз Дастанды үйүнө алып барып, бул бутун көргүзөлү деп барсак, бир көзү төгөрөк кичинекей кыз ушул жерде чуркап жөрмөлөп жүрүптүр. А бул ким кыз десек, тиги Максат куда менен тиги Зурия кудагыйдын кыздары. Булар студент кез экен, ошол убакта окуду экен. Анан булар багышып туруптур. Анда буюрса, биз келин кылып алат экенбиз десек, буюрсун силерге, ушул силерге берем деген. Ушул мына буюрса берди. Азыр бул Айпери тагардын куданын кызы эмес, бул биздин кызыбыз. Эки жакты тең караган ыймандуу келиндерден болсун. Экөөнө кааларым, булардын турмуштагы жолу даңгыр болсун. Ушул жерде отурган силердин батаңар тийип, көп балалуу болушсун, бактылуу болушсун. Анан баарыңыздарга рахмат, ушундай убактыңыздарды бөлүп келип туруп, биздин ушул кубанычыбызды тең бөлүшүп отурганыңыздарга. Биринчиден, мен өзүмдүн бир туугандарыма рахматымды айткым келет. Алар менин артымдагы тыл да, менин тылым, мен опол тобдой болгон өзүмдүн сепилим. Андан кийин бул жерде таекелерим отурат, рахмат буларга. Бул жерде досторум отурат, рахмат сиздерге дагы. Коллегаларым отурат, рахмат баарыңыздарга. Кайын журтум турат бул жерде заңкайып, булардын баарына рахмат. Тиякта таекелерим отурат, атайын Бишкектен бери келип, ошо батабызды берип коелу деп келишкен Болот тайкем, Кемел тайкелерим отурат, рахмат сиздерге. Куда кудагыйлар, бул жерде ат аталбай калгандар болсо, кечирип койгула, эми баарын эстей албайт экен. Бул жерде күйөө балдарым да отурат, Дастандын классташ балдары отурат, рахмат сиздерге ушунча күндөн бери ошо чуркап жүргениңерге. Эмне дейбиз, баарыңыздардын үйүңүздөрдө дайыма эле ушундай жакшылыктар боло берсин, дасторконуңуздар баарыңыздардыкы жалаң жакшылыкка жайылсын, жалаң жакшылыктын үстүндө гана жолугуп туралы. Ар бириңер кыз берип, бала үйлөнткүлө, ар бириңердин үйүңүздөрдө ушундай тойлор боло берсин. Ай, рахмат. Туурабы, туура эмеспи, билбейм го, бирок Ормон кудама менде бир приз бар да, айтып коеюнбу? 1000 сом, 1000 доллар буюрса. Уже билип калдым мен, баарына 1000 сом буюрса. Аллах ыраазы болсун, ата, апа. Көптөн күткөн жакшылыгыңыздар, анан ушундай чоң жакшылыгыңыздарда мен өзүм жаш болсом да, ушу бизге ишенип, бизге тапшырганыңыздарга Алла ыраазы болсун. Биз эркелеп, кимдир бирөөңүздөргө туура эмес сүйлөп, туура эмес тамашалап же аброюңуздарга шек келтирген туура эмес сөздөрдү айтып алган болсок, бизде жети акебиз жер деген кереметтүү, касиеттүү Ысык Көл областынын Каракол деген шаарынан келип, мына ушул Таласка биринчи жолу келип кызмат кылып, төө ашуудан биринчи жолу ашып отурам. Таластын эли, пейилиңиздерге Аллахым ыраазы болсун, Кудайым. Апам мени сулуу кылып. Атым Нурсултан, фамилиям Ургазиев. Мына бул жакта командабыз Илим Акылбеков агалар менен биргеликте кызмат кылдык. Ата, мынау кагазды жоготпоңуз. Бул кагазда келген меймандардын списогу. Баталар кабыл болуп, эки жаш балалуу болуп, жентек тойдо алды список менен баарыбыз катар отуруп, бир жентек той өткөзөлү, Кудайым буюрса. Эмесе той ээлеринин атынан кудабыздын тең туштарына 1000 сом акчалай сыйлык, эже. Анан Болот тайкебиз каякта отурат? Болот тайкебизге да 1000 сом акчалай сыйлык той ээлеринин атынан, эжем доставка менен жеткизип берсин. Ата, эми сиздердин уруксатыңыздар менен болсун. Тойду бир бата менен баштадык эле. Оомийин деп эки жаш жалпы журттан бата сурасын, бир оомийин деп бата кылып койсок, уруксатпы? Болду анда. Эки жаш оомийин, оомийин деп коюңуздарчы. Оомийин, оомийин. Оомийин, оомийин, оомийин. Ушул жерден ажы атабыз бар экен, агабыз бар экен, ошол инсандан бир бата алалы. Ибрагим агабыз, жаңылбасам, кудалардан. Келиңиз. Сиз экенсиз го. О. А, келиңиз. Омин, омин. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اللهم أطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين يا ربي يا أرحم الراحمين. Ушу Аллахтын буйругу менен Аллахым баардыгыбызды, ушу башыбызды бириктирип, ушул жерге чогултуп отурат. Аллахым ушул эки жаштын өмүрүн узун кылсын, өрүшүн жайык кылсын, келечегин кең кылсын, эки дүйнөдө бакты саадаттуу, ыймандуу, ата энесине кайрымдуу, бири бирине күйүмдүү, элге үлгүлүү болгон солих инсандардан кылсын. Балалуу, чакалуу, неберелүү, чөбөрөлүү, очору бачар, ордолуу шаар болуп, жакшы ыймандуу үй бүлөлөрдөн болсун. Баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Баардыгыңыздарга ушундай ийгилик тойду каалайм. Баардыгыңыздарга ден соолук, жакшылыктар боло берсин. Амин. Айтылган ар бир тилекти жараткан Аллахым кабыл кылып, баардыгыбызды арбак дөөтү колдобой, Аллахым колдоп, той жакшылык жагынан бизге окшогон тамадаларга күнүңүздөр түшүп калсын. Омин. Кудайым жакшылык берсин, ардактуу меймандар. Рахмат. Ушунча келгенде конуп эле кетпейсиздерби буюрса? Рахмат. Той кут болсун, эки жаш бактылуу болсун. Омин деп жүз чайкайбыз. Ушундай берекелүү, араксыз, шарапсыз, адал, халал тойлордон кездешкенче сак саламатта барыңыздар. Көркөм Кыргызстан укмуштун бары табылган уютку чөлкөн Кыргызстан.